Урматтуу конокторубуз, кесиптик колледжибиздин экономика жана башкаруу программалары бөлүмүнүн атынан сиздерге салам жолдойм. Биздин бөлүм жаштарга кесиптик турмушка өз алдынча ишенимдүү жана ийгиликтүү кадам таштоого шарт түзүп берүү максатында менеджмент, мектепке чейин билим берүү, экономика жана бухгалтердик эсеп, маркетинг, туризм программалары аркылуу ар түрдүү багыттар боюнча терең жана сапаттуу билим берет. Окуу программалары заманбап талаптарга ылайык түзүлүп, студенттердин теориялык билимин практикалык көнүмдөр менен айкалыштырып, алардын реалдуу жумуш шарттарына даярдайт. Билим — келечекке жол. Кыргыз Түрк Манас университетинин жогорку кесиптик колледжи — бул билимдин, өнүгүүнүн жана кесипкөйлүктүн борбору. Экономика жана башкаруу программалары бөлүмүндө сиз келечектин жетекчиси, ийгиликтүү менеджери, чыгармачыл маркетологу, бала бакча усулчусу же туризм жаатындагы адис катары билим аласыз. Менеджмент программасы. Сиз команда башчылыгына, стратегия түзүүгө жана туура чечимдерди кабыл алууга кызыгасызбы? Менеджмент программасы сизге уюштуруу жана башкаруу жөндөмүн, стратегиялык ой жүгүртүүнү, ишкананын ишин эффективдүү башкарууну үйрөтөт. Сиз бул менеджер адиси катары мамлекеттик жана жеке мекемелерде менеджер, администратор, долбоор жетекчиси, ишкер болуп иштей аласыз. Лидер болууга даярсызбы? Менеджмент — бул команда менен иштөө, стратегия түзүү жана чечим кабыл алуу өнөрү. Биз менен чыныгы башкаруучу болуңуз. Маркетинг программасы. Кантип кардарды тартса болот? Бренд кантип жаралат? Маркетинг программасында сиз базарды изилдөөнү, жарнама жана сатуу ыкмаларын, бренд түзүү жана кардар менен иштешүүнү үйрөнөсүз. Сизден ала турган кесиптер: маркетолог, пиар адиси, бренд менеджер, дижитал маркетинг адиси. Креатив менен бизнести айкалыштырып, брендинг дүйнөсүнө кошулуңуз. Маркетинг — бул кардарды түшүнүү, рынокту сезүү жана ишеним жаратуу. Сиз келечектеги маркетологсуз. Туризм жана мейманкана иштетүү программасы. Дүйнөнү таанытып, кыргыз туризмин өнүктүрүүгө салым кошкуңуз келеби? Туризм программасы туроператорлук, экскурсия уюштуруу, мейманкана жана сервис тармагын камтыйт. Сизден ала турган кесиптер: гид, туроператор, мейманкана менеджери жана туристтик агент. Табият, саякат жана кызмат — сенин дүйнөң. Туризм программасы дүйнөнү таанытып, Кыргызстандын кооздугун дүйнөгө ачат. Саякатты кесипке айлант. Экономика жана бухгалтердик эсеп программасы. Тактык жана жоопкерчилик сиздин сапатыңызбы? Бухгалтердик эсеп программасы финансылык эсеп, салык жана аудит программалар менен иштөөнү үйрөтөт. Сизден ала турган кесиптер: бухгалтер, финансист, аудит жардамчысы. Тактык, жоопкерчилик жана сандар сенин күчтүү тарабыңбы? Бухгалтердик эсеп программасы менен финансылык билимди практика менен бириктир. Мектепке чейинки билим берүү программасы. Келечек муунга билим берип, аларды жакшы адам катары тарбиялагыңыз келеби? Бул программа баланын өнүгүү психологиясын, окуу оюн методдорун, педагогикалык ыкмаларды үйрөтөт. Сизден ала турган кесиптер: тарбиячы, бала бакча усулчусу. Биздин окуу программалар заманбап талаптарга ылайыкташтырылган жана практика менен теорияны айкалыштырат. Студенттер ар түрдүү иш чараларга, семинарларга, долбоорлорго жана өндүрүштүк практикаларга активдүү катышат. Бул билимди иш жүзүндө колдонууга мүмкүнчүлүк берет. Бул колледж мага өзүмө болгон ишенимди, кесиптик билимди жана чыныгы досторду тартуулады. Ийгиликтүү келечек бул жерден башталат. Сизди билим, тажрыйба жана колдоо күтүп турат.